Сумат Бакировна көрүп калдым. Анан подписка таштап уландым. Кийин көрсөм, чындыгына адилеттүүлүк немелер көрдүм, ачыгы көрүп, анан буякта сайлашты. Анан Жиделикке бир келип кетиң, ушул жерде бир эл сизди колдоп, кубаттат деп келишин чакырдым өзүм. Инстаграм коммент жазып келди. Кудай буюрса, келгиле, сайлагыла номер 9-, Турсунбай Бакирова. Мен сиздер менен. Кечээ Инстаграмга кирсем, Мухаммад Юсуф иним жаш болсо да саясатты жакшы түшүнөт экен, Жиделикке келип кетиңиз дейт, биз сизди күтүп атабыз дейт. Анан жаш болсо да бир ооз сөзүн ушу угуп, кечээ түнү келип, элге жолугуп кеттим. Бүгүн күндүз да жолугуп кетейин, түнү эми баардыгы чыкпайт да. Мына, кудайга шүгүр, күндүзү келип, мына таанышып атам. Энеси жакшы тарбия бериптир, бирок мунун атыны койгон кишини мен тааныйтын. Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф деген шайх болгон Өзбекстандын. Оны мен 99-жылы Ливияда көргөм. Мен Муаммар Каддафиге сүйлөшүүгө барсам, ол тажырманчы болуп берди, переводчик болуп берди. Ол арабчаны кыйын билет эле. Ошол тажырманчы болуп, мен бир топ депутаттар башкарып барган элем, өзүм жетекчи элем. Анан келгенде экөөбүз жакшы элек, дайыма телефондо сүйлөшүп турат элек. Ажайып инсан, атын коюптур. Ата энесине рахмат. Амин, амин. Юсуф Тарзанов. Болсын, ишмisiz, tuzukmisiz? Алейкум ассалам. Мубарак болсун. Жөө. Рахмат. Неме, комендатура комендантына сиз алып келип, аскер бригадага алып келип кирип көрсөткөнмүн. Ушул баары менен кабар алып чыккансыз. Баардыгы ушинтип канча адам отурса, баары чыгып кеткенсиз да. Босумдан кийин. Кийин президентке койгонубузда бир эки сүйлөштүк экөөбүз отуруп, кирпичти жакта. Ооба. Чаркасына, чайканага. Бул где-то 2000-жылы го дейм. 2000-жылы. 25 жыл, 26 жыл өтүптүр. Эсиңизде бар экен. Аллах ыраазы. Жийде айылынын тургундары сиздин программаңызды кандай кабыл алышты? Сиз үстүртөн айтып кетсеңиз. Кудайга шүкүр. Булар менен оңоюраак сүйлөш, анткени баары ыймандуу. Эгерде ыймансыз болгондо, арак саракка жакын, наркотикке жакын болсо, мени алар түшүнүшпөйт эле. Бирок булар баардыгы ыймандуу адамдар. Жаш болобу, аксакал болобу, мен ошого ыраазымын. Түшүнүштү. Бир эки мүнөт сөз эле жетишти аларга. Бакир уулу Турсунбай, номер 7 көп мандаттуу шайлоо округу боюнча талапкер. Бюллетенде 9-катарда. Добуш бериңиз.